Çoğu dedin yedin Torunu hani bir çoğu dedilip Muşanda manaskan Görünmün de görünün Görünmün sözümü de Roşada da görünün Asma benim çirgin Кыргыз Республикасынын баатыры залкыра мынасчы Жусуп Мамайдын эстерген ачуу адемине куш келипсиздер, арыбаңыздары уюткулуу улуу журтум. Сагынбай, Саякбай, Жусуп Мамай, үч манасчыны, үч гений манасчыны эч качан бири биринен айырып карагалы болбойт. Эми Жусуп Мамай атабызга биздин Кытай Жумго мамлекети өзгөчө көңүл бөлүп, Манас эпосун мына бештилге которуп атат. 2013 жылдан баштап экс-президент Алмазбек Атамбаев Шашиневич өзү жарлык кылып, ошол жарлыгына кол коюп, Жусуп Мамайдын чыгармачылыгын изилдөө жана жалпы журтка жайылтуу боюнча. Анан ошолордун улан ысык катары бүгүн эстелиги туруп отурат.